Элмирбек Иманалиев. Ой, баракелде. Баракелде. Эй, бале. Элимең андаң ырдасындаң, Элмирбек менен Темирбек. Экөөбүз болсок жакшы акын эмгектенебиз элим деп. Мектептен келип Элмирбек о, мен калдыбы жеңил деп. Жалпы кыргызга кызмат кыл, жата көрбө белим деп. Деги эле арык баласың. Дедовщина болбосо бул эч ак эле семирмек. Дедовщина бизде жок ой. Деңгээли бийик балдарбыз. Мен бүгүн беш алып келген убагым, сен темикеңек алып келген убагың. Мен калдыбы деп жеңилдеп, менден эмне сурадың? Темике, мен мындай суроону сен двоечниктерден сурагын. Терминдер бар. Тарыхтан рас эки алам, тагдырымдан беш алам. Алгебрадан эки алам, айтыштан рас беш алам. Элмирбек менин уларым, Элмирбек менин кунаным. Эжеңден Темирбек эки алдыңбы деп сурадың. Айтышта бүгүн сен менен айтышып турган убагым. Мен калдыбы деп жеңилдеп, мен азыр двоечниктен сурадым. Акындын ырын терме дейт да, чирикин молдонун сөзүн келме дейт. Темирбекең айтарым, чирикин башкага намыс бербе дейт. Анан тарыхтан эки алган баланы чирикин двоечник дебей эмне дейт? Бери жон. Эстүү балдар сөгүнбөйт, о, эси жок болуп көрүнбөйт. Акылдуу балдар сөгүнбөйт, акылсыз болуп көрүнбөйт. Экөөбүз арыбак бирге бололу, ошоң акылдуу балдар бөлүнбөйт. Ырдайлың ырдың оолуңа, себебиң акындык өнөрү жогору. Экөөбүз деген ээрчишип далайларды соголу. Анан чогулуп бирген иш кылбас, чирикин чоңдорго үлгү бололу. Элмирбек мынаң экөөбүз да бир токойдун дарагы, бир дептердин барагы. Агайына тууган калкыбыз, кол чаап сүрөп койгула биздей акын чыкма баланы. Темике сабак десе качабыз, таң айтышман десе шашабыз. Экөөбүз мектеп десе качабыз, түз эфир десе шашабыз. Экөөбүз анан биригип чиркин айтыштын көркүн ачабыз. Рахмат, өркөнүңөр өссүн. Силердин мугалимиңерден, эжеңерден тил угабыз го, минтип айтышсаңар. Биздин балдарды сабактан алаксытып деп. Жок, тескерисинче биздин ушундай улуттук өнөрүбүздү асырап аздектеп аткан мектеп жашындагы балдарга биз рахматтан башка айтарыбыз жок, урматтуу телекөрүүчүлөр. Анда эми мына алыстан атайын атартып келген шакиртибиз. Азыр бир, менимче, Замирбек агайыбыздын бир чыгармасын ырдап бергени турат окшойт. Кыламыз. Элмирбек Иманалиев. Баракелде. Эй, бале. Элимең андаң ырдасындаң Элмирбек менен Темирбек. Экөөбүз болсок жакшы акын эмгектенебиз элим деп. Мектептен келип Элмирбек о мен калдыбы жеңилдеп. Жалпы кыргызга кызмат кыл, жата көрбө белим деп. Деги эле арык баласың. Дедовщина болбосо бул эч ак эле семирмек. Дедовщина бизде жок ой. Деңгээли бийик балдарбыз. Мен бүгүн беш алып келген убагым, сен темикеңек алып келген убагың. Мен калдыбы деп жеңилдеп, менден эмне сурадың? Темике, мен мындай суроону сен двоечниктерден сурагын. Терминдер бар. Тарыхтан рас эки алам, тагдырымдан беш алам. Алгебрадан эки алам, айтыштан рас беш алам. Элмирбек менин уларым, Элмирбек менин кунаным. Эжеңден Темирбек эки алдыңбы деп сурадың. Айтышта бүгүн сен менен айтышып турган убагым. Мен калды, ошоң акылдуу балдар бөлүнбөйт. Урдайлың урдуң оолуңа, себебиң акындык өнөрү жогору. Экөөбүз деген ээрчишип далайларды соголу. Анан чогулуп бирген иш кылбас чиркин чоңдорго үлгү бололу. Элмирбек мынаң экөөбүз да бир токойдун дарагы, бир дептердин барагы. Агайына тууган калкыбыз, кол чаап сүрөп койгула биздей акын чыкма баланы. Темике суу деп жеңилдеп, мен азыр двоечниктен сурадым. Акындын ырын терме дейт да, чиркин молдонун сөзүн келме дейт. Темирбекең айтарым, чиркин башкага намыс бербе дейт. Анан тарыхтан эки алган баланы чиркин двоечник дебей эмне дейт? Бери жон. Эстүү балдар сөгүнбөйт, о, эси жок болуп көрүнбөйт. Акылдуу балдар сөгүнбөйт, акылсыз болуп көрүнбөйт. Экөөбүз арыбак бирге бололу. Бак десе качабыз, таң айтыш фонд десе шашабыз. Экөөбүз мектеп десе качабыз, түз эфир десе шашабыз. Экөөбүз анан биригип чиркин айтыштын көркүн ачабыз. Рахмат, өркөнүңөр өссүн. Силердин мугалимиңерден, эжеңерден тил угабыз го минтип айтышсаңар. Биздин балдарды сабактан алаксытып деп. Жок, тескерисинче биздин ушундай улуттук өнөрүбүздү асырап аздектеп аткан мектеп жашындагы балдарга биз рахматтан башка айтарыбыз жок, урматтуу телекөрүүчүлөр. Анда эми мына алыстан атайын атартып келген шакиртибиз. Азыр бир менимче Замирбек агайыбыздын бир чыгармасын ырдап бергени турат окшойт. Коламыз.